Мисалы үчүн, биздин шеф биздин жумушта, мисалы үчүн, мени, Нурбекти, анан Айжамалды, үчөөбүздү алып кетет экен азыр. Алло, о, досум, алейкум ассалам. Жакшы, ооба, үйдөмүн да. Конечно, келе бер, досум. Ооба, үйдөбүз. Аяшың да үйдө, отурабыз, досум, жөн эле. А, болуп, а, уже келатасыңбы? А, болуптур, давай. Эркинби? Ооба, Эркин келет. Дагы келатыптырбы? Эми дагы эмес, эми келатыптыр эми. Эмнеге келатыптыр? Сөздөр бар, сүйлөшүп отуралы дейт го. Анан эми эмне болмок эле, эми келе берсинчи эми. Жок, түшүнгөн жокмун, ал эмнеге келатат? Үйдө эчтеке жок да. Эми обязательно бирдеке болсо келмек беле? Ооба, анан келгенде эмне, бекер куруп отура бересиңерби? А сен тамак жасагандан эринип атасыңбы? Сен мындай кылсаң, Алтын, азыр Эркин келет да, анан Эркин экөөбүз тиги залда сүйлөшүп отуруп турабыз, телевизор көрүпчү. Анан сен биякта кылдырап сылдырап тамак жасап, анан казан тарс тарс этип кой. А мен: «Ой, Алтыным, эмне болду?» — дейм да. Анан тамак төгүп алдым десең, а эч нерсе болбойт, күйүп калган жоксуңбу, главное, күйүп калбай, кечээки тамакты бере бер дейм да. Анан кечээки тамак берип кое беребиз. Эмне болуптур, тамак жасагандан эринип атсаң? Макулбу? Ушинтесиңби, башка нерсе кыласың, билбейм, иши кылып кетир. Макул. Бешөөңө өрттөн кошуп туруп алдап кет. Алтыным, эмне болду? Кечээки тамак төгүлүп кетти.